Ушу ташты операциясыз жөнөкөй мындай сырттан эле майдалап чыгара турган, бөйрөктөгү жана сары жолдорундагы таштарды майдалап чыгара турган аппарат бул. Анан баасын азыр өзү фирманын өкүлдөрүнүн айтышы боюнча 200 000 доллардын тегерегинде экен. Буга чейин биздин Жалал Абад областында буга чейин мурда болгон эмес. Бишкекте жана Ош шаарында бар эле, ушул жакта иштеп атышкан. Биз дагы көпчүлүк ооруларыбызды ошого жөнөтчү элек. Ушул аппаратка муктаж болгон ооруларыбызды Бишкекке, Ошко, кээ бирлери өздөрү эле Өзбекстанга кетип калып атышат. Бизге мына, кудай буюрса, биринчи жолу коюлуп атат. Биз азыр Бегалы уулу Сабирин деген докторубуз окуп атат Бишкекте. Буюрса, окуусу бүтөйүн деп калды, кийинки апталардан келип жумушту баштайт. А жылына ошол именно ошо бөйрөктөгү таш боюнча канча бейтап кайрылат силерге? Анан буга чейин кыла албачу эмессиздер да, же баягы операция, кесип операция кылышасыздарбы? Мындай да, биздин так статистика боюнча былтыр бир жылдын ичинде 350гө жакын оорулуу жаткан таш оорусу менен бөйрөктүн. Ошонун бир 30%га жетпегени гана бизде операция болот. Себеби ал баягы ташы чоң, бөйрөгү ириңдеп кеткен же гидронефроз осложнениелер менен аларды биз ачык түрдө операция кылабыз. Ошонун 30%га жакыны гана операция болот да бизде. Калгандарын эми жөн эле кескилей бергенде болбойт да.